Супер инфогейсти өлкө бүздүн таланттуу жаштарына колдоо көрсөтүү салтын улантып 2014 жылдын супер ырчы мырзасы Нурлан Насип менен 2014 жылдын супер ырчы Аймыс Айкал Садыбакасовага кышында экзотикалык Малайзияга эс алып келүүгө жолдомо ыйгарган эле. Мындай сюрприз 2014 жылдын мыктыларын сыйлоо аземинде жарыяланган. Андан бери күндөр өтүп ырчылар толкундана күткөн учурда келди. Бүгүн 11 февралда мына ушул жылдыздар Малайзияга эс алууга жөнөп кетишти. Алар менен кошо Малайзиядагы кыргызстандыктардын биримдигинин чакыруусу менен тамашачы Бакыт Осмонканов менен Жеңиш Майрамбек уулу да сапар алышты. Алыска чыга тургандар түнкү саат 3:00 Суперинфонун кеңсесине келишип, сапар алдындагы сезимдери тууралуу ой бөлүштү. Мен интернеттен көрдүм. Жана айтып аттым го, сонун жерлер бар экен. Бүрсө ошол жерди өз үстүн көз үстү менен барып көрүп келели деп абдан кызык болуп атат. Эртерээк жетиш керек болуп атат. Анткени жол жүргөн абдан кыйналып калам, ошондуктан эртерээк жетип калсак. Интернеттен сен го карапсың, мен карап атам. Карайсыңбы, анда жакшы сюрприз болот. Мага сюрприз болсун деп мен атайын карап атам. Мен сага көрсөтөм. Кандай экен погодасы? Погода 27, 30га чейин болуп атыптыр. Кийимдерди да толуктайын деп. Аябай кыздыкы кыйын да, эркектерди. Мен мындай спортивный алдым. Негизи алыска чыкканда, ар дайым алыска чыкканда ушундай өзүм эмем бар. Салтка айландырып алам, жаңы кийим менен ушинтип эме менен чыккым келет да. Анан кийин бул дагы жол кызында өзгөчө эме болуптубу. Атайын Малайзияга кетип аткандыктан мындай бүгүн кымбат магазиндерге барып атайын эме болуп барып кийинесиң. Толкундан атабыз а. Аябай. Буюрса. Үйлөр кандай узатты? Үйдөгүлөр беш бармак жасаптыр да. Үйдөгүлөр узатышты жакшы эле. Мени го сайкалды го билбейм, бирок мени жакшы эле узатты. Мен да жакшы узатышты. Болушунча жакшы кылып ошо күндөрдү унутулгус кылып өткөрүп келейин деп аракет кылып кетип атам. Сайкал да жардам берет. Билбейм, башка мамлекеттерге барганда мен ар дайым эле эс алчумун, бирок баягы сүрөткө көп түшпөйм да. Апам мындай аябай дайындады. Сүрөткө түшүп келгинде мага мойнума илип. Буюрса. Буюрса биздики. Суперинфого чоң рахмат. Эми кайсы эле газета эмелер жөнөтүп атты. Кыргызстанда бирде жылуу, бирде суук болуп туруксуз аба ырайы менен коштолгон кыш өкүм сүрүп жатканда ырчылар Малайзияда эс алып, 12 февралда бул өлкөдө жашаган мекендештерибиз үчүн таланттарын тартуулап концерт беришет. Ошондой эле мекендештерге бир тууганчык тасмасы да көрсөтүлөт. Аталган тасмада роль жараткан актерлорду да сөзгө тарттык. Эгерде Нурлан менен Сайкал үчүн бул жетишкендик болсо, мындай булардын жетишкендиги үчүн болгон бул кандайдыр белек болсо, бул биз үчүн удача. Бак деп көрсөткөн жөн гана орустар айткандай подфартия. Жөн гана учкаш болдук да. Үйдөгүлөр жакшылап эле узатышты, аябай. Толкунданып мен болсо 12:00 чейин иштерим менен кетип калгам майда чүйдө. Анан үйдөгүлөр чалып келбейсиңби, үстөл жасап койгонбуз деп үйгө барсам эки тапочка коюп коюптур, анан балам жакшы болуп кел деп аябай жакшы кабыл тилектер. Үстөл жасап коюптур собственноручно. Ооба, өздөрү тамашалап элекчи, макулбу? Макул. Малайзияны мен кабылбасам эме кино тууралуу таанычумун. Мурда эле Кэтрин Зета Джонс менен Шон Коннеринин бир киносу бар болчу, башнялар боюнча. Анан кошумча интернеттен көрүп Нурланга анан көрсөттүм Насипке интернеттен мындай Малайзияны. Ал Сайкалга көрсөтүптүр ушундай. Сайкал деген жигишке көрсөтүптүр Малайзияны. Жакшы, буюрса көрөбүз го барганда. Албетте. Эске салсак, кыштын суук маалында кооз, кызыктарга бай өлкөлөргө барып келүүгө жолдомо гезит менен бир нече жылдан бери ийгиликтүү кызматташып келе жаткан жылдын мыктыларына берилет. Алсак былтыр мындай белектер заманыбыздын супер алып баруучулары Эрмек Нурбаев менен Нурзат Токтосуновага, заманыбыздын супер рэп ырчысы Добрга, заманыбыздын супер ырчысы Каныкейге берилген. Кошумчалай кетсек, сапарга аттанган жылдыздар Бишкектен Ташкентке, андан ары Малайзиянын борбору Куала-Лумпурга учушмакчы. Эми бул жагымдуу эс алуунун кандай өткөнүн жакынкы күндөрү фото жана видео репортаждан көрө аласыздар.